Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 12 сентябрь 2025 жыл. Бишкек шаары азык түлүктөрдүн бааларын билип беребиз. О, бул эжем катуу го, настроение 5. Биз менен болуп туруңуздар, каналды колдоп, баягыдай эле бирден бирге лайк басыңыздар, достор. Азык түлүктөрдүн бааларын билип, эттин баасын, мөмө жемиш колдон келишинче көргөзүп беребиз. Бүгүн күнгө жума, баарыңыздарды жума маарек болсун демекчибиз, достор, туугандар. Анда эмесе Ош базарынын ичинен, мынакей, Ош базарынын ичинен көргөзүп беребиз, кандай болуп жатат баалар, этке болгон баа, башка башка азык түлүк баарын көргөзүп беребиз. Кеттик анда эмесе. Мынакей, оптом 615, э, байке? Булчу булар? Буларбы? Айтып коюңузчу бааларын. 610дон, байке. 610дон, э? Мына дүң баалары экен, туугандар, буканын. Анда эмесе койлордун тушаларын көргөзүп берейин, туугандар. Баасын оптом уктуңуздар, дүң момундай. Кана? Момундай тең жарымы да бар экен. Кандайсыздар? Канчадан баа? 600дөн? Мына. Кой, козу 600дөн дейт. Мынакей. Бизге баалары керек, байке, кандайсыз? Канчадан болуп атат? 650, 650дөн 680, э? Бар, 620дан. 620 койлор. Булар козуларбы? Өтө мыкты экен, э? Эт, э. Бир туша канча чыгат, байке, бир маалымат берип койбойсузбу? Бир тушаны алса. Где-то 16 килограммдан 35 килограммга чейин. 16дан 35ке чейин, э? Рахмат, байке. Чоң. Баягы козулар эмне болду? Айттыңбы? Кайсы? Баягы козулар. Булар? 600 дедим го. А, койду 600. А, козу кымбатыраак болот экен, э? Өйдөрөөк. А, бирок эттүү экен, э, байке? 650. Сусамырдык экен. Эттин баасы кандай болуп атат негизи? 600дөн, 650. Өткөнкү караганда ошондой эле го? Же кымбатыраакпы кайра? Живой кымбат болот. Живой кымбат, э. Баары 12,5дан дедиң. Боолар ошол 17, 18де чыгат. 650дөн бассаң, ал 12,5. 12ге чыкпай калат, э? А, мына. Эт арзан, живой кымбат. Живой кымбат, эт арзан. Рахмат, байке. Ушундай экен эми. Тирүүлөй кымбатыраак болот да эми базарда, билесиздер, э? Ой пикирлерди жазыңыздар. Рахмат, байке. Кандай эмесе ичине кирип, мындай бирден саткандарды көрөлү, достор. Мына ушундай бааларын билдик. 600 сомдон койлор экен, мына чоң чоң койлор. Анан 650дөн козулар бар экен, достор. Бул жер Ош базары. Аябай көп болот. Эртең менен келгенбиз. Азыр жылкылардын этин, уйдун этин, анан чучуктарды билип берели. Мындай казыларды көрүңүздөр. Эже, кандайсыз, эже? Баасы канча болуп атат? Өзгөрүү барбы? А, мына 950дөн жасап бересиз, э? Могу карта карынды айтып коюңузчу. Ошол эле баада канча жол. Оо, канча жолу сурайбыз, э? Элдерге көрсөтөбүз да, эже. Жума сайын келип, мынакей. Жаман көрөт го. А, мына. Достор, караңыздар. Охо, эже, кандайсыз? Канчадан болуп атат койдун эти? Койдун эттери 650дөн баштап 680ге чейин. 680. Рахмат. Мына 680. Ушуну айтып коюңузчу. 650 өтө чоң экен, э? Жакшы. Жакшы. Наоборот да жаш. Жакшы. Мынакей. Мындай көлөмү чоң экен дейм да. Жакшы. Рахмат, эже. 650дөн 680ге чейин экен. Мынакей байкелер чабып атат. Уйдун этин сурайлы. Бул жер бош эмес экен. Кана, жылкынын эти бар экен бул жерде. Киши көп. Мына. Жакшы ой пикирлерди калтырыңыздар. Колдон келишинче көргөзүп берип атабыз, достор. Муну 420 сом деп койду булар. Эми арзан экен баягы. Моюндар окшойт. Эже, кандайсыз? Канчадан болуп атат? 680ден. Үстү. 680, 720дан. Мына бүгүн 12си. Момундай апалар пенсия алган 10унда. Буюрса келди. Экен. Туугандар. Мынакей булар 650дөн экен. Муушалар 690, э? Үстүндө айтып коюңузчу. 690. 690 жылкынын эти. Сонун экен бирок, э? Мына свежий, туугандар, достор. Муча. Жакшы. Мына, достор. Эттердин баалары. Байке, кандайсыз? Асты канча болуп атат? Кандайсыз, байке? Баасын айтып коюңузчу астын. Ас еттер 750ден. 750дөн. Үстүчү? Үстү 680. 680ден, э? Мына ар кандай дейт. Рахмат. Жакшы. Эми мен байкенин жооп бергенине жакшы деп айтып атам, туугандар. Көпчүлүк бир туугандар айтат да, эт кымбат болот, сен жакшы дейсиң депчи, ар кандай да. Андай эмес, байкенин жооп бергенине жакшы деп атам да. Мынакей, ох, сапсары сонун экен го. Эт жүрөк, май, майлуу. Эже, кандайсыз? Канча? 950дөн. Мына баардыгы эле бирдей. Мына чучуктар жасап койгон, жасап дагы берет экен. Баасы эле керек. Карта кадымдар канчадан? Карта 450. 400. 250. 250. Түшүрүп бересиз, э? Булар канчадан болот? Булар 950. 950. Жасап бересиз, э? Аха, рахмат. Аха, мына уктуңуздар, э, достор, туугандар. Негизи бааларын бир сыйра көргөздүк. Мына эттер. Ушундай. Эл да көп. Мынакей, Германиядан келипти бул киши. Видео тартып жүрөт бул дагы. Биз өзүбүздүн жергиликтүү мекендештерге көргөзүп баратабыз. Эже, баалар канчадан, кандайсыз? Жылкынын? 680ден. 680, булар делеби? Булар 630. 630тан, э? Могу кабыргаларчы? 680. 680, э? Рахмат, эже. Достор. Мына эжем кабырганы бир уруп сындырчу эле да, басып кетиптир. Апа, саламатсызбы? Эт алганы келдиңизби? Ооба. Баалар кандай болуп атат экен? Айтып коюңузчу. Жок, сиз алуучусуз да. Баалар кандай мындай? Айтып койбойсузбу? Конечно, нам бы дешевле лучше было. Но им тоже навариться надо же. Мен баа ушундай. Делать? Что Мына, делать? ооба. Баары оокат кылат, ооба. Ушундай эми бааларды уктуңуздар. Рахмат, эже. Канча килограмм алдыңыз? Иә. Канча килограмм алдыңыз? Же эм аласызбы? 6,5. Алдыңыз, э? Макул, эже, жакшы. Ден соолугуңуз болсун. 6,5 килограмм алдым дейт. Жакшы. Мына байкем акырын бөлүп атат. Кандайсыз, байке, канча үстү? 680. 680, астычы? Могуну айтып коесузбу баасын? Жок, анын баасы жок. Баасы чыга элек, э? Макул. Жок. 680 дейт. Эми 720га чейин экен. Туугандар, бааларын уктуңуздар да. Ой пикирлерди, комментарийлерди калтырыңыздар. Бүгүн 12 сентябрь 2025. Эт өтө көп бизде, билесиздер, э? Сонун свежий эттер бар. Тууган, баасын айтып коюңузчу эттин. Баасы арзанга кымбат экен. 680ге кабырга, төштөр. Сулптар 740. Рахмат. 750, 740тан экен сулп эттери. Булар кабыргалар 680ден, э? Андан өйдө боло элек. Андан өйдө боло элек, э, баа? Жок, өйдө сатып аткан эле да. Ооба. Көчөдөн, көчө мурдан баштап Түшүрдү. Түшүрүп келип, полный сплошной түшүрдү да. Рахмат, э. Ал 180ден кабырга төшү. Кабырга төш. Сулп эттери кичине кымбатыраак да. Сулп эт, таза дейт да. Өйдөрөөк. Кичине сөөгү. Ошондо. Ооба. Мына кичине эле сөөгү менен 700дөн өйдөрөөк дейт, 680ден экен негизи. Рахмат. Төштөр обязательно түштү да 680. Кабырга төштөр, э? 680ден мына. Кичине кымбатыраак. Кымбатыраак. Ооба. Мына ушундай эми, туугандар. Рахмат, э, соодаң болсун. Каналдан келдиңиз. Уктуңуздар, туугандар, ой пикирлерди калтырыңыздар. Эми сиздерге мөмө жемиштин бааларын билип берейин. Достор, эттин баасын билдик. Колдон келишинче жооп бергендер болду, жакшы, жакшы. Мындай мынакей койдун сандары алып кетип атышат. Бул жактан баштасак, сахар 80 экен, достор, туугандар. Май канчадан болот, эже? 1 литр май? 150 сом. 170 сом. Чоңучу 5 литр. Айтып коюңузчу. 650 эң арзаны. Эң арзан 650, 800 сомго чейинби? 850. 850 даже. Өткөндө 800 болчу, 850 экен. Мына баалар. Рахмат, эже. Чоң. Мында кеттик. Мына лазер 230 сомдон экен, өзгөн 350дөн экен. Өзгөн кара кулжа учуктуку 350 экен. Ошол. Баасын түшүп бересиз, бир аз. Кубанский 150дөн экен. Рахмат, эже. Чоң. Канча аласыз? Көрүп атабыз. Чайлар бар экен, э, бу жерде. Зеленый чай 350. 50 сом, 50 сом түшүп берет экенсиз да, э? Жакшы. Ташкент лазер канча болот? 200 сом болот. Аха. Мына уктуңуздар, э, туугандар. Көрдүңүздөр. Мындай сухофруктылар бар экен. Булардын бааларын кантип билебиз эми? Жазып коюп туруң, мына, 450дөн өрүктөр кургатылган, 300 сомдон, 350дөн, 400дөн экен өрүктөр. Охо, мына. Кара өрүк бар экен. Канча экен баасы кара өрүктүн? Слива. 300? 300. Каяктыкы? Местный экен. 300дөн дейт. Мына, туугандар, бул жакта дагы бар экен эжемки. Көрүңүздөрчү, баалары жазып коюптур. Мейиздер 600 сомдон, 800 сомдон экен, э? Эң кымбаты 1100пү? Мына баалары көрдүңүздөрбү? Могу өзүбүздүн Баткендин лазер экен, 250 сомдон экен. Мына учук бул жерде 330 сомдон экен, күрүчтөр боюнча. Баткендики 180 сом экен бул. Алянга Жалал Абадтыкы 175 сом экен. Өзгөн 380, анан эң кымбаты эле 400, 450дөн экен мына. Өзгөндүкүчү. Достор, жазып коюптур байкем. Шашпай көрүп алсаңыздар болот. Курут майларды көрөйүчү. Куруттар канчадан канчага чейин, айтып коесузбу? Рахмат. 300 сомдон башталып 600 сомго чейин куруттар. Туугандар, мына. Мында түрлөрү чыгып калыптыр куруттардын. Ойбо. Пакети канча бул байке? 200, 250. 200, 250. Ага, рахмат. Могу чөбөгө куруттарыңыз канчадан? 400 сом экен. Сонун. Куруттун жыты келет го. Эл көп алып атат мына. Куруттар. Достор, караңыздар, мындай көргөзүп коеюн. Мындай. Момундай иностранецтер көп экен бүгүн. Видео тартып жүрөт. Мынакей. Аялы тетине тартып атат. Кел, өтүп кетейин, тууган. Бул жакта да сурап коелу эми, куруттар канчадан болуп атат. Эже, кандайсыз? Куруттар канчадан канчага чейин болуп атат сиздики? Бааларын айтып коюң. 500дөн 600 сомго. 500, 600. 300, 250 дегендер жокпу? 350. Ha, бар, э? 80 бар. Аха, рахмат. Анан 300 бар, 280ден беребиз. 280ден беребиз, э? Аха, рахмат, эже. Куруттар сонун экен, э, бирок момундайлар да чыгып калып турган. Булар канчадан? 300дөн. 300дөн килограмм, а? Рахмат, чоң. Мына. Достор, берекелүү Кыргызстан. Куруттун бааларын уктуңуздар. Сары май. Эже, кандай сары май канча? Сары май 700. 700 сом. 1 литри. Ооба. Могу балдарчы, Асель? Бал кичинекей 200, мына чоңу 300. Чоң 300. Пакети чоңураагы. Мынандай 1 литрликтери 1000 сом. 1000 сом. 1 литрликтери. Май каяктыкы май? Май баткенский. Баткенский май. А, балдарчы Токтогулбу? Токтогулдуку, анан көлдүкү бар. Көлдүкү да бар, а? Рахмат, эже. Соодаңыз болсун. Анча мынчасы жабык экен эртең менен. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Ундун бааларын билип кетели. Экинчи сорт 35 сомдон экен ун. Акундуку биринчи сорту 40 сомдон экен. Могу Дилнас биринчи сорту 50 сомдон экен. Дилнас высший сорт дейт. 70 сом экен. 35 сомдон баштап 70 сомго чейин экен ундун баасы. Анан бул жерде мешок деп жазып койгон. Бир мешок 1500 сом, бул астык биринчи сорт экен. Көрүп алыңыз да. Казакстандын уну биринчи сорту 2200 сом мешогү. Анан Дастархон биринчи сорт 1550 сом экен. Рола деген ун биринчи сорту 1700 сом экен. Дастархон биринчи сорт Дастархон экен, туугандар. Биринчи сорт 1550 сом. Мына ундун бааларын жазып коюптур. Без комментарий көрүп алыңыздар. Ана ушундай, туугандар. Картошкалар, пияздардыкын көрөлүчү. Кандайсыз, байке? 40 сом экен, э, пияз, э? 45, сабиз 40. Сабиз арзандап калыптыр го. Түштү баа? Я. Рахмат. Мына 40 сомдон экен картошка, 50 сом эң чоңу. Жакшы, жакшы. Сабиздер өткөндө 100 сомго чейин чыгып кетти эле го. Азыр көрөбүз бул жакты. Биз менен болуп туруңуздар, лайктардан басып көрүп туруңуздар. Мынакей картошкалар 50дөн. 50 сом эң кымбат. Сабиз 50 сомдон экен сабиздер. Мощный түшүп тур баалар. Өткөнгө караганда. Эже, кандайсыз? Сабиздер түшүп калыптыр, э, баасы. А сары сабиз түшпөптүр го. 100 сом. Болбой атат. Чеснок канча? Чесноктун баасын айтып коюңчу. Чеснок айткыла, Баасын айтып койчу, тууган. Болду. 350. Рахмат, э. Мынакей. Баалар жазып коюпту байкем. Рахмат. Капустанын баасын айтып коюңузчу, байке. 30 сом экен капуста. Аха. 30 сом мына. Кече бирөө комментарий жазып атты эле, болгарскийлерди, калемпирлерди тартып коюңуз, байке, деп. Тартып коелу эми. Дарбыз 30 сом экен. Мына местный. Дарбыз 30 сом. Караңыздар. Коонду көрөлүчү. Коон канча, коон? 75. 75. 75. 20 сом, 50 сом экен бадыраңдар. Могу помидор 30 сом экен. Дыня 50 сом экен, э? 50 сом мына сладкая дыня. 50 сом дейт. 30 сом помидор, 40 сом бадырың. Мынакей 60 сомдон экен. Калемпирлер 60 сомдон экен. Мына булары 50дөн экен. Огонек канча экен, огонек? А? 200 сом экен. Мына чеснокту сураган бир туугандарга көрүп алыңыздар. Штучный 25 сомдон, 280 сомдон килограмм. Караңыздар, мына жүзүмдөр турат. 110 сомдон, 100 сомдон. Мына жүзүмдөр. Аха, эртең менен тартып атабыз, туугандар. Көп жайып атышат. Тууган, калемпир канчадан болгарскийлер? Олар 70тен, булар 60тан. 60 сом, 70 сом, э? Рахмат. Бааларын билип алдыңыздар. Сары сабиз эле 100 сом экен да? Сары сабиз 100 сом. Дарбыздар 30 сомдон экен мына. Дарбыз 30 сом. Быйыл дарбыз кымбат болду негизи. Могу 75 сомдон экен коондар. Туугандар, банандар 130 сом экен. 130 сом банан. Бадыран 45 сом, 50 сом алмалар. Охо. Таза өзүбүздүкү, байке? Перевозход, э? Мына перевозход 50 сом экен. 50 сомдон момундай дагы алмалар бар экен. Мына 50 сомдон алмалар. Анан кукуруза, жүгөрүлөр бар экен, жүгөрүлөр. 90 сом дейт, 3 штугу. Баары товар алып келип атат, мына. Жолдор пробка. Мынакей 120 сом сладкий жүзүмдөр экен. 120, булар болсо 100 сомдон экен. Грушалар 60 сом экен, э, грушалар. Банандарды көрөлү. Банандар 120дан 130 сомдон экен. Эң кымбаты бирок жакшы банандар экен. Дарбыздар 30 сомдон. 75 сом коон мына. Сон. Сливалар 60 сом экен, кара өрүк. 60тан, 70тен бар дейт. Мына шабдалылар бар экен, 120дан. 120дан шабдалылар бар экен. Туугандар, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. 100 сомдон экен жүзүмдөр. О, калемпирлер бул жакта көп экен, ушуну көргөзүп коюн дагы видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Ката кемчилик болсо алдын ала кечирим сурайбыз. Жакшы ой пикирлерди калтырыңыздар. 70 сомдон экен, э? Кандай эже? Помидор 45 сом. Бадыран канча, бадыран? Помидор 35. А, 35. Перец 45. А, болду, болгарский. Перец 45. Жакшы. Мынакей салат кылганы жеңелер алып атат дегендей. Ушундай, туугандар.